Имам Навави топтогон 40 хадистин 23-хадиси. Алла Таала зулумдукту арам кылган. Алла Таала мындай дейт: «О пенделерим, мен зулумду өзүмө арам кылдым, аны силердин араңарда да арам кылдым. Ошондуктан бири бириңерге зулум кылбагыла. О пенделерим, мен туура жолго салгандардан башкаңар баарыңар адашуудасыңар. Андыктан менден туура жолго салуумду сурангыла, силерди туура жолго салайын. О пенделерим, мен тойгузгандардан башка баарыңар ачкасыңар. Андыктан менден ырыскы даам сурагыла, силерди тойгузайын. О пенделерим, мен кийиндиргенден башка баарыңар жылаңачсыңар. Андыктан менден силерди кийиндирүүмдү сурангыла, мен кийиндирейин. О пенделерим, силер күнү түнү күнөө кыласыңар. Баардык күнөөңөрдү кечирүүчү менмин. Андай болсо, менден күнөөлөрдү кечирүүмдү сурангыла, силерди кечирейин. О пенделерим, силердин мага зыян тийгизүүгө күчүңөр жетпегендиктен, зыян бере албайсыңар. Мага пайда келтирүүгө күчүңөр жетпегендиктен, пайда да келтире албайсыңар. О пенделерим, мурда жашап өткөнүңөр жана кийин келе турганыңар, адамдар менен жиндериңер силердин ичиңерден эң такыба бирөөнүн жүрөгүндөй болсоңор дагы, бул бийлигиме эч нерсе кошумчалабайт. О пенделерим, силерден мурда жашап өткөн жана силерден кийин да келе тургандар, адамдар менен жиндер баарыңар эң күнөөкөр бирөөнүн жүрөгүндөй болсоңор да, ал менин бийлигимден эч нерсе кемитпейт. О пенделерим, силерден мурда жашап өткөн жана силерден кийин да келе тургандар, адамдар менен жиндер баарыңар бир жерде турсаңар жана менден каалаган нерселерди сурасаңар, мен ар бириңерге каалаган нерселериңерди калтырбай берсем, деңизге малып алынган ийнеге жуккан суучалык гана кемибесе, менин казынам эч кемибейт. О пенделерим, албетте, силердин аткарган бүт амалдарыңарды силердин эсебиңерге тактап жазам. Анан алардын соопторун же жазаларын силерге толук берем. Ким жакшылыкка жетсе, Алла Таалага мактоо шүгүр айтсын. Ким башка нерсе жаза көрсө, өзүнөн башка эч кимди күнөөлөбөсүн.